Биякта. Мен фигура карап. Бүгүн кимиси менен свидание барасың? Ушуга дагы предложение кылайын деп атасыңбы? Конечно, система иштеп атпайбы. Негизи мындай да, эркектер деген охотник. О, Саят азыр, Саят. Аял деген үйдүн куту. Эмне? Эркек кылган нерсени аял кыла албайт дейм, алы жетпейт. Чындыктын сырын билейин деп келдиңерби? Азыр мен сенден көбүрөөк курсам, сен оюңду башкача жүгүртүп баштайсың аялдар жөнүндө. Макулбу? Эркекчи. Эки кашык калганда тарелкасы менен ким салат холодильникке, я? Конечно, атаңар жууп коет да. Эй, эмне болуп атат? Башынан эле матриархат болуп келген. Э, уктап калдыңбы? Нормально маникюр кылып албайсыңбы? Эркек деген аялдардын көзүнчө көп сүйлөбөш керек. Э, башты чакпачы. Жумшараак кантип айтсаң? Качан үйлөнөт? Нормальный кыз биринчи жолугушууда эле билип коет сен несерьезный экениңди. Сизди Фойт деп атат. Бир жылдан кийин свадьба кылалы. Жок, бир жыл болбойт, эртеретеличи бир аз. Баарыбыз эле ушинтип келгенбиз. На крайняк ажырашып кетесиңер. Менден аттасаң, эч качан үйлөнбөйсүң. Эми матриархат дегенчи эркектерди басынтууга жасалган да. Э, үйдү карачы, евро ремонт. Э, карачы, теплый пол.